Салам, кыздар! Сиздер менен бирге мен, Астра Сабировамын. Мен номер үчүнчү каталогдо заказдарым менен бөлүшүп кетмекчимин. Номер үчүнчү заказым менен номер төртүнчү каталог келди мага. Бул каталог 24-февралдан 15-мартка чейин иштейт. Сонун жазгы коллекция кийимдер чыккан, кыздар, сонун косметикалар, вообще супер. Мына аркасында жаңы катталган консультанттарга подарок берилген. Мына бул подарокду алыш үчүн сиз 15-мартка чейин 1699 рубльдык заказ чыгарсаңыз, төлөп койсоңуз, 15-мартка чейин, 16-мартта заказыңыз менен кошуп аласыз. Эгер ушундай болгону 1 сомго аласыз. Кийинки заказыңыз менен, кийин заказ жөнөткөндө ошол заказыңыз менен кошуп, кээ түшүнбөй калат да, сразу алат экенмин. Сразу албайсыз, кийинки каталогдо заказыңыз менен кошулуп, биринчи шаг регистрация, подарогуңуз келет 1 сомго. Эгер ушул 1 сомго ушундай парфюмдарды аламын, ушундай подаркаларды аламын десеңиз, анда эмесе Фаберлик компаниясына келиңиз. Мен видеонун астында номерин таштап коемун сиздерге. Мен түшүндүрүп айтып жардам беремин, каттап беремин. Мынакей, кыздар, компаниясынан алган кошелек менен сумканы көрсөтүп кеткенди чечтим сиздерге. Вообще сонун экен, мен кечээ алдым. Вообще новинка кошелек, сумка. Мына сумка давно эле бар биздин сайтта. Мындай экен сумкасы, кыздар. Мен ачтым. Мына мындай сонун экен, вообще сонун, жакты мага. Мындай пакетте келет экен, мындай белге тага турган ремени бар экен, кыздар. Баягы белге тага турган сумка да. Артикулун айтып кетейинчи сумканын. Сумка поясная дейт, черный цвет, артикулу 11949. Кыздар, алып колдонгула, сонун экен, мага жакты. Мынакей, белге тага турган, могу жерине өткөрүп коюп туруп, белге тагып алсак болот экен. Баягы неме каталогдорунда бар го. Бул атайын могу пленкасы менен оролуп келиптир, пленкасы менен. Ал эми ремени, ал эми моундай цепочкасы болот экен деп, көтөрүп алсаңар болот экен, клатч кылыпчы. Сонун экен, өтө чоң размерде эмес. Могу жеринде пленка жармашылып келген, чтобы неме болуп, железкасы баягы сыйрылып кетпесин депчи, бузулуп калбасын формасынан деп. Моундай ачканда бир чоң чоң бөлүмү, анан кичинекей замочкасы бар бөлүмү бар экен. Бул жер кнопка экен. Кыздар, мага аябай жакты, сонун экен, алып колдонгула. Мен көптөн бери эле ушу каталогдо кнопка менен жаап койсок болот экен. Мына, көрүнүшү кыйын экен. Мынакей, кыздар, мынакей, мынтип илип алсаңар болот экен. Мына чоңдугу мындай экен, нормальный да, өтө чоң эмес да, килейген чоң эмес эми, сонун экен да. Мына, мынакей, Фаберликтин көйнөгү. Мынтип туруп, бул жагыңардан мынтип илип алсаңар, сонун жарашып калат экен. Көрдүңүздөр, муну цепочкасы менен кошулуп келди. Бул эми сумкасы. Азыр туруп тургула, мен кошелекту айтып коеюн. Мынакей, кыздар, мен сумкасын көрсөттүм. Эми кошелек. Кошелек аябай сонун экен, клатч кылып көтөрсөңөр болот экен. Мынакей, мынакей, кыздар, бул жеринде ачылмай бар экен, чоң чөнтөгү эки бөлүм. Ал эми бул жактан ачып туруп, мынакей, кыздар, мынакей, сонун экен, эки бөлүм, ортосунда замочкасы бар мына жеринде мынтип. Анан бул карта сала турган чекесинде. Мен артикулун айтайын, кыздар. Мен кызым кызыгып ачып салды, баягы кичинекей балдарга кызык көрүнөт го. Кечээ алдым эле. Мына мындай немеде келет экен. Артикулун азыр айтам: 600568. Сонун экен, кыздар, вообще сонун экен. Кыздар, карагылачы, клатч кылып көтөрсөңөр да болот экен, чоң, скромный, богатый көрүнөт экен. Ичинде мындай жеринде мындай немеси бар экен. Анан бул мына эки чекесинде карта сала турган местолор, вообще сонун экен. Эми бул магазинден алсаңар 1,5 миң тегерегинде да. Бул жеринде кнопка экен, кыздар, 1,5 миңдин тегерегинде аласыз. Кошелёктү, бирок баягы кичинекей мындай кошелёк эмес, мынтип туруп, колго мынтип туруп кармап алсаңыз болот экен. Мынакей, кыздар, вообще сонун экен, алып колдонгула, өзүңүздөрдөн аянбагыла. Бул нерсени баары бир магазинден аласыз да, бул жерден аласыз. Кайта ушуну алган продукцияга эле кайта баллыңыз топтолуп, кайта 1 сомго «Ма, сен ушуну алыпсың» деп туруп бизге балл берет да, баллга да 1 сомго продукцияларды алсак болот. Менин каналыма катталып алып көрсөңөр болот, 1 сомго эмнелерди алсак болот. Эми бул көйнөк туурасында мен атайын обзор чыгарамын, колум бошобой жатат, кыздар. Көйнөк туурасында айта кетсем, серо синий цвет, 44, 44-размер. Мен 44, 46 кием, бирок 44-размер сонун отурду мага. Ким узунураак, тизеден түшкөн платьени жакшы көрсө, ошол айымдар үчүн, айрыкча кыз келиндер, айылдагыларга үчүн сонун, жарашыгы да сонун экен. Артикулу 192047. Кыздар, мындай пакетте келет экен, мына, Фаберлик. Кыздар, эми сиздерге рюкзак туурасында көрсөтүп кетсем, мынакей, ушундай упаковкада келет экен. Мындай азыр мен ачып көрсөтөм. Рюкзак цвет черный, кара цветте экен, размери 26, 36, анан 15,5 сантиметр экен. Артикулу 11954. Пленкасын алып коеюн. Мынакей, кыздар, кнопкасы бар экен, кнопкасы бар. Мынакей, сонун экен, кыздар, каталогдон дагы сонун экен. Карасаңыз, мындай сумкасы да бар го. Мындай неме, материал аябай жакты мага, сонун экен. Кандай десем, материал анан баягындай сәл жамгыр өтпөйт го, ошондой материал экен да, водоотталкивающий деп коет го. Мынакей, кыздар, ичин ачып көрөлү. Кнопка экен, кнопка. Анан мына жеринде боосу бар экен, кыздар. Мына боосу, бууп койсоңор болот экен да. Мешокту бууп коебуз го мындай кылып, ошого окшоп бууп койсок болот экен. Мынакей, мына жеринчи. Анан кайта неме кылганда мынтип бошотуп, мынтип бошотуп койсок болот экен да. Мына бошотуп туруп, эгер көбүрөөк неме кылсабыз десек, мындай кылып деле көтөрө берсек болот экен да, эгер жүгүбүз көп болуп кетсе. Эми мен тартып коеюн да, өзүнүкүндөй кылып тартып коюп, азыр мен силерге көрсөтүп беремин. Эми мен баягы балдар менен да, кыздар, баягы кичине эс алып, эс алууга чыгып каласың. Мына жери, мында Фаберлик деген моундай немелер бар экен, жазуулар бар экен. Мынакей, ушундай. Мына муну узарта турган жери, кыскарта турган жери бар экен. Эми муну көйнөктөр менен деле кийсеңер болот экен, джинсы шымдар менен деле кийсеңер болот экен, сонун экен. Биринчи жолу ушу Фаберликке келип, биринчи жолу өмүрүмдө рюкзак көтөрүп жатам, кыздар. Вообще мен көтөргөн эмесмин. Мен таң калат элем, рюкзакка эмне эле кызыгышат. Көрсө, удобный экен да, жакшы экен да. Эми рюкзак жакшынакай болсо да. Эми баягы детский рюкзакты астына алганда биздин жашка болбойт. Мен жаш. Мынакей, бул жеринен кыскартып, кайта узартып койсок болот экен, кыздар. Мына жериненчи, мына жеринен кыскартылып, узартылат экен. Мынакей, мына жериненчи сонун экен. Жаш балдарыңар менен, келиндер, силерге деле боло берет, баардык возрастка кетет экен. Кыздарыңарга деле алып бере берсеңер болот экен, универсальный, сонун возраст, баардык возрастка экен да. Карагылачы, кимге жакты? Мага каталогдо көрүп эле жагып калды да. Мынтип кааласаңар, мындай кылып асынып койсоңор болот экен, а мындай экен, а сумка сыяктуу кылыпчы. Кааласаңар, мына жазуусун азыр мен кыскарттым, кыскарткан түрүмдү таап көрсөтүп берейинчи. А мынакей, кыскарттым, кыздар. Кимге жакты, кыздар? Мага вообще жакты. Мына жерин көрүнбөсүн десеңер, мына мындай кылып туруп, мынасынчы кара кылып туруп, мындай кылып бурап койсоңор дагы болот экен да. Мынасын, кана, кожасы кара кылыпчы, мынасын эми оңдош керек экен. Мына жеринчи мындай кылып көрдүңүздөрбү? Мына кара болуп калды да, Фаберликтен жазуу жок болуп калды. Мынакей, кыздар, эми узунураак кылып көтөргөн жакшы жарашат экен, а сәл мындай кылбай. Сонун экен, кыздар, вообще сонун рюкзак экен. А ичин көрсөтөйүн, а канча бөлүм бар экен да. Мынакей, ичинде чоң бир бөлүм, анан ичинде баягы кичинекей замочкасы бар бир бөлүмү бар экен. Мынакей, фигурная деп коебуз да, симпатичный экен да, сонун. Мына жери мынтип өзүнүн ордуна, калыбына келип калат экен. Артикулун мынакей, кыздар, вообще сонун рюкзак экен. Ошондо мен компаниядан эмнелерди алдым эми баягы. Неме, сумка боюнчачы, буну көрсөтүп кеттим э, для пояса. А бул кошелек, вообще сонун кошелек экен. Мунусу деп колубузга мындай клатч кылып кармап алсак. Кыздар, алгыла, пока продажада барда алып калгыла. Эгер баягы баардыгы, эми жаз келип атат, мына рюкзак бизге баардыгыбызга керек, а баарына керек да. Өзү сонун, сулуу рюкзак экен да. Мен ойлойм, баардыгыңызга эле жакса керек. А продажада калбай калса, ии деп өкүнүп каласыңар да. Ошон үчүн сөзсүз түрдө алып алгыла. Артикулун дагы бир сыйра карталап коеюн. А 11954 экен. Кыздар, мен сиздерге азыр сонун бир кубаныч менен бөлүшүп кетмекчимин. Сиздер менен Ботаника сериясынын шампуну, шампунь бальзам два в одном аябай жакты мага. Чачыңар сонун кылып коет экен, кайраттуу кылып, жылтырак кылып. Мына, 8743 экен. Кыздар, алып колдонуңуздар, вообще сонун экен. Мен бир алып көрдүм дагы, мен жагып калды да, экинчисин дагы заказ кылып койдум. Именно ушундан два в одном. Биз компанияда иштегенден кийин баарын колдонушубуз керек. Вообще баардык товары просто супер да. Мен азыр составын айтып кетейин. Шампунь и плюс бальзам два в одном для всех типов волос, масло крапивы, липовый цвет, растениялардан жасалган, сонун натуральный продукциялардан жасалган Ботаника сериясынын шампунь бальзамын алып колдонуңуздар. Мага аябай жакты. Чачты, любой чачка кетет экен да. Баягы неме кылып коет экен, чачыңыздарды сонун кылып, жылтырак кылып, кайраттуу кылып, сонун кылып коет экен. Артикулун айтып кетсем, 8743 экен. Кыздар, мен баягы заказ кылгандан кийин дагы экинчисин кылып койдум. Биз иштегенден кийин үйүбүздө Фаберликтин продукциясы болуш керек да. Эгер Фаберликке катталам деп, ушундай шампундарды алам десеңиздер, мен видеонун астына номеримди таштап коемун, мага кайрылсаңыз болот. Бул жаңысы, ачылып элек, коюп коеюн. Ал эми мына детский шампунь боюнча айтып кетсем, мен кызым аябай сүйөт. Менин эки кичинекей кызым бар, менин кызым аябай жагат шампуню. Артикулун айтып кетем азыр, 2344. Сонун жыттанат, цветочный. Бул жерде малинанын немеси бар экен, летних ягод. Сонун жыт да. Кызым башын жуугандан кийин чачы дайым сонун болуп жыттанып жүрөт да. Анан жуунтканда: «Мама, ох, аромат», — деп кыйын жакшы көрөт да, аромат депчи. Кыздарыңарга алып колдонсоңор болот, эркектердики дагы бар. Мына мен мындан дагы баягы тез тез түгөнө берет го. Эми бизге керектүү нерсе да, магазинден да алат элек да мурунчу. Мен магазинден эчтеке албаймын, только Фаберлик. Мен запасы менен алып коюуну чечтим. Вообще сонун, чачын жумшак кылып коет, сонун кылып коет. Балдарга дагы бар, кыздарга да бар. Кыздар, мынакей, мен стилди дагы көрсөтүп кетейин. Сонун экен, баягы акция болуп келди эле го номер 3 каталогдо. Сонун экен, арзан, 639га алганмын. Артикулу, кимге жаккан болсо, артикулун айтып кетейин, 82918. Сонун экен. Ал эми бул түгүнө турганы, бул цвети черный цвет, 44, 44 алдым, мага чак келди, 82972. Сонун экен, кыздар, алып кийгиле. Артикулун терсеңиздер эле чыгат, бирок мен ачып отурбайын эми. Сонун экен, алып кийиңиз. Мен сиздерге корейская косметика сериясын көрсөтүп кетмекчимин. Айсел сериясынын продукцияларын мен набор кылып алдым баардыгын. Мынакей, кыздар, СС креми, бул 15 градус ультрафиолеттен сактап берет күндүн нурунан. Бул баардык тон кожага кетет, баардык эле возрастка кете берет. СС креми, артикулу 0855. Кыздар, мындай көрүнөт, өтө чоң эмес, өтө кичинекей эмес крем, алып колдонгула. Ал эми мына тональный крем и пудрасы, кушон деп коет, нымдаштыруучу, бетти нымдаштырып коюучу кушон, пудра, тональный крем два в одном. Артикулун айтып кетейин азыр, артикулун, 6168 экен. Кыздар. Мынакей, Айсель сериясынын пудра кушону бетти нымдаштырып, сонун тырыштарды кетирет. Мына, тональный крем да тырыштарды кетирип, сонун кылып беттерди неме кылат, үтүктөп, сонун кылып коет. Мынакей, кыздар, мында кнопкасы ачылып, бул зеркалосы экен, күзгүсү экен. А бул жерде баягы немеси, пудра кое турган. Ал эми көрдүңүздөрбү, бул башка сала турган башка экен, мочалкасын сала турган. Анан бул жерде мына мен бежевый, мындай бетим ак үчүн мен ачык цветти алдым да, кыздар. Ушундай сонун, жыты кандай экен, жыты кандай десем, ширин экен, кыздар, сонун экен. Алып колдонгула. 61, 68 экен, бул жеринде да бар экен да. Мынакей, бул пудрага, тональный кремге да кетет да. Ал эми мына дневной гель крем, артикулун айтып кетейин: 0854, 0854. Мен сиздерге азыр ачып көрсөтөмүн. Мынакей, кыздар, коробкасы. Мынакей, кыздар, ак цвет экен, ширин эмес экен, мындай эмне десем, чөптүн жытына окшош экен, кыздар, бирок ак цвет экен. Бул крем гель баягы тональный кремдердин алдында колдонсоңор болот, күндүзү, түндөсү деле кое берсеңер болот да. Ал эми ночная маска, мен артикулун айтып кеттим, кыздар, 0854 экен. Ал эми бул ночная маскасы. Биз крем койгондо ночная маска, ночной кремдерин обязательно алышыбыз керек, себеби ночной крем, ночная маскаларда бизде керектүү минералдар, немелер бар да. Мынакей, кыздар, ночная маскасы, Айсель сериясы, артикулу 0856. Кыздар, азыр ачып көрсөтүп берем. Бул корейская косметика, бетти сонун кылып коет. Мына, кандай жашыл цвет экен, кыздар. Мына, Айсель сериясы вообще сонун, жыты сонун экен, кыздар. Мындай, кандай десем, кычкыл, сонун жыт экен да, өтө ширин эмес экен, чөптүн жыты, бирок кычкыл, сонун, жагымдуу. Силерге жагат, силерге жагат, кыздар, алып колдонсоңор болот. Бетибизди сонун кылып коет, жашартып, тырыштарын кетирип, кыздар, подтягивает дейт. Мынакей, эми бул Клейм Тейм деген сериядан чыккан, кыздар. Мына, мынолор, мына мен набор кылып алганмын. Бул да тональный креми, кыздар, тональный креми, сывороткасы менен, артикулу 6174. Азыр ачып көрсөтүп берем сиздерге. Сиздер менен чогуу ачып атам да. Мынакей, ачкандарды бияка коюп кое берейин. Мынакей, кыздар, сырты. Ал эми мына тональный крем вообще сонун көрүнөт экен, кыздар. Ш мен каталогдон көрүп эле, сыртын эле көрүп калдым, отзывдарын окусам, сонун экен. Бул тональный креми сонун экен, кыздар. Мондой немеси бар экен, басып туруп койсок болот экен. Где-то анча билинбей атат, кыздар. Вот, мына, коюлуп атат, көп коюп койдум. Көрүнүп атабы, кыздар? Көрдүңүздөрбү? Мына, сонун цвет экен. Мынакей, колду сонун кылып койду. Жыты өтө сладкий эмес, орточо экен, кыздар. Алып колдонуңуздар, приятный, сонун экен. Мынакей, кыздар, бул артикулун айтып кеттимби? Артикулу 6174. Ал эми бул пудрасы, пудрасынын артикулу 6349. Мына, көрүнөт. Мынакей, кыздар, вообще сонун. Мен каталогдон көрүп эле сүйүп калдым эле. Мынакей, бул жерден басылып ачылат экен. Мынакей, кыздар, бул жерде мочалкасы, бул жерде мындай. Мен светлая кожамын, мен мындай өзүмдүн кожама светлый тонду алдым да. Жыты ширин эмес экен, кыздар, ширин эмес, мындай сонун жыт экен, бирок ширин эмес да. Артикулун айттымбы, кыздар? 6349. Ал эми эң сүйүктүү тень, көптөн күткөн тень, мынакей, Клейм Тейм сериясынын тени. Азыр артикулун айтып кетем. 5741, кыздар. 5741. Ачканда бияка кое берейин, мындай көрүнөт, кыздар. Мен средний тонду, универсальный оттенокду алдым, ортодогу. Фиолетовый цвети бар, анан жашыл цвети бар, мындай коричневый цвет. Мынакей, сонун цвет экен, кыздар, алып колдонгула, урунганга да сонун экен. Мындай цветочный сонун жыт экен. Артикулун айтып кеттим, 5741. Эми менде эмне калды? Менде калды мына 1043. Мага 50 тыйындан баягы консультанттарга дополнительный акциялар болот го, 50 тыйындан 1 сомго алдым. Патч для глаз, патч для глазга, анан немеге, баягы тырыштарга кетире турган 50 тыйындан 50 тыйынга маска алдым. Бул тырышты кетире турган патч 1089, алып колдонсоңор болот, бул сатылат. 1043, бул маска, баягы бетти 15 мүнөттө бир конок. Бул серияларды баягы конок-понокко шашылыш түрдө бир жака кетип атканыбызда колдонсок болот экен. Менде азыр дагы бир немеси бар. Азыр баягы 15 мүнөт ичинде ушуну баягы набор кылып, мына мынолор, масканы коюп туруп, мынаны көзүңүздүн алдына патч, баягы тырышты кетире турган коюп туруп, анан үстүнө кремди коюп койсоңуз, сонун болуп бетиңиздин тырышы кетип, сонун болуп калат. Ушу 1049, кыздар, фотошоп эффект за одна минута дегенчи. Ошо, кыздар, ушул набор алдым. Анан мен эки штук прокладки алдым, ночная прокладки, еще дневной, ежедневная дагы заказ кылам, кыздар. Ар бир заказ кылганда прокладканы үзбөй заказ кылам. Артикулун, кыздар, азыр айтамын: 11295. Вообще сонун магазинде, вообще прокладка албаңыздар, сонун ушул жерден алсаңыздар. Вообще бир эле колдонуп көрүңүз, анан билесиз. Аяктайын, товарларымды көрсөттүм. Мен каналыма сөзсүз түрдө катталып алып, сонун видеолорумду көрүп туруңуздар. Бул кийим дагы мен видео тарттым, азыр эле таштадым. Бул дагы Фаберлик компаниясынан. Сонун кийимдерди алыңыздар, өзүңүздөргө кам көрүп, порошок, үйгө керек нерселердин баарын, кийим кечек, жолдошуңарга, балдарыңарга ушул жерден алсаңар болот экен. Анда эмесе, эгер катталам деген адамдар видеонун астына WhatsAppка кайрылыңыздар. Саламатта калыңыздар. Сиздер менен дагы сонун заказдарымды бөлүшүп турамын. Тынччылык, аманчылык, молчулук жана ишибизге ийгилик берсин кудайым.